Дерматологическая экспедиция тыгынча тоосу сүрбөгө сылларга сахасирин балыктарын онна ырыларын беретен барбыта. Ученыйдер чинчен күрүлөрүнөн сахасирин көйлөрүгөр онна өлүстөрүгөр 300 чеке паразит бары билдир. Бутуу нетигиле София Номова сюжетке билсекте. Балыкка үскүр Арас жөнүкө жүрү күн бүгүн наука жерилете Терентий Платонов үйрөтөр чинчиер. Ученыйдер кетен көрүүлөрүнөн 300 чеке Арас паразит барыттан кедороветигер самый кутталаа онна сыстыганына көйүнөн широкий линкес болар. Маны гарылак балыктар билигин өлүөнө орто сүйрүгөр үскүндөрө билдир. Тогойдакка бу сүйрөн бу орто лен орто сүйрүгөр нелин элбек, онда бу бытовой отходтор барта үрүспүтүр төтөрөндөр. Олантон, олар кихи кихиха олуйн олурига балавазирёй стаяти юскур. Олар бу он метрга тиёй юскун. Угур огун егер тоюн баллагана бу лентете быста быста кихи такан кидда тюхер. То такан кидда тюхер ол тоулетин кетта юскет тюхен бу сымыйта жатарканан уга карацидий юскур. Ол карацидийн баллагана личинкан тоока кара уу юнигер юскүр этагага антан этагага этагагын бала ол онду күнүнө атаган балык сыякта аны балык кеме лечинерсе стадия юскүр кеи төптөрү жүрү ол балык сен сыстар антан котул устарга котул уска балагына лентец чайычный ден бар эми бу көрүнгө роддары бир кадан баран ол олор он тоюн копто өкчөн таркатар коптого куттаган мемени күнүнө юскүр кихи баллагана онун эми ыстыын түшөт алар каптардан ыстыбат кихи балыктан ыстыр ол баллагана омулга чирга эти сигевай балыктар бир парди оларга баралар ыстыр канан баран жон үксүн анан ыйжыбат калар роспотребнадзор данынын улдакана үксүн кихи бу леонардо жүрөнүн көрүбүдүр онтон котул устарга бузифалбатыган ыйжы аяк тоояка ийин онун үксүн бу ол чайычына бүт токой өскүр огон тагыр капсулага олен жондор огон таан огон ранкис келер сиветтер олен истебаттар онда бие каманда калерлер тоон калер дөөт омбут балыкка бу лент келминин туга лечин кателер уже онтон жон үксүн токтан ыстар калар бу орто үйрөнгө эти күн тугун октур ол дүйнү буга тугун октур жан онду тутаган сир онда ол сибеги сиентен бул ыстар Сорок балык этин быйгар маган өңнөк феностер баалар. Жонону ардыгар широкий линкес кабытыяр. Ол булдагана миксоспоридиоз тен. Простейший. Эни көрү үчүн омулга, оннатан каралан муксунга чирге түбөтчү. Үчүн омул өндүр албак бирганда. Балык эти ми ахыттан тутулукта, эти миксоспоридиозун булдагана тоо сайдаргар промежуточный эме стадията хиронимиды деген уюн көрөскүр ол уюнунан үчүн омул халыктанар онда олон тонастар кылыбыр этин быйгар маган сыста бар болот ол кия кутталоо кадан баран ага як бар болот дегестен баан түн бучуду баран сый кап албак болот анысына барар болот балык катыстырат эметтүр кухаган үшүгөдөк дивикалы химическая состава мертогога паразит ага як болот Бүлүүгө ха тутулор дери широкий линкеянан быйыр кинолору жан элбакта сутулалар эбит. Ыры түһөдемтендер кидоровиетин билле айгыратар. Ууга үскүр үөнүнөн көйүрүнөн учуунайдар айылга төһө ыраагын онуна кирдеган бербер келилер. Аныгыски бериге Терентий Платонов собого бар диграммоз туунан кепсиягам.